2010-жыл 7 апрель. Дал ушул күнү эркиндикти өнүгүүнү эңсеген эр азаматтар ошол учурдагы кландык, криминалдык, коррупциялашкан үй бүлөлүк бийликке каршы нааразылыгын билдирип чыгышкан эле. Натыйжада 87 киши жан берсе, 400дөн ашууну жаракат алган. Андан кийин ар кандай жаракаттардан дагы 65 киши каза болду. Не болду деп башымды кармасам, негедир чачым түшүп калды. Кубаныч мырза да ошол учурдагы башкарууга каршы чыккандардын бири. Кесиби боюнча мугалим. Ошол күнү сабактан окуучуларын бошотуп, атуул катары Ала Тоо аянтына келгенин айтат. Бул учурда ок атылып, жанындагы 2 жаран дароо мүрт кетсе, өзү башынан жаракат алган. Четке чыгарып, унуткарып коюш мүмкүнбү? Менче мүмкүн эмес болуш керек. Ошол түнү кландык башкарууга чекит коюу, мамлекеттин тарыхын өзгөртүү башкы максат эле. Өлкө убактылуу башкарууга көп узабай жаңы бийлик келди. А бирок апрель окуясында шиит кеткендердин үмүтү аткарылган жок, дейт Кубаныч мырза. Эмне өзгөрүлдү дегенде, көпчүлүк учурларда эч нерсе деле өзгөрүп эле турат. Ошол жерде ушу 7 апрель күнү ушу курман болгондорду коюп атканда, ушу бийликтин өкүлдөрү бардык учурларда ант беришти эле. Кыргызстанды гүлдөтөбүз, Кыргызстанды өнүктүрөбүз. Ушул курман болгондордун элеси, үмүтүн актаганга аракет кылабыз деп. Апрель окуясынан кийин мамлекетти башкаруу үчүн убактылуу өкмөт түзүлгөн. Курамына Роза Отунбаева, Алмазбек Атамбаев, Өмүрбек Текебаев, Темир Сариев, Азимбек Бекназаров баштаган 14 оппозиция лидери кирип, аткаруу бийлигин колго алган. Бул учурда алардын элге берген убадасы жашоо шартын жакшыртуу эле. Аны аткардыбы деген суроо туулбай койбойт. 14 кишиден турган убактылуу өкмөт түзгөн, булар 1,5 жыл иштеген. Андан кийин жанагы өткөн мезгилинде президент шайлаган Отунбаеваны. Ошо кезде дагы иштин баары аксады да. Булар иш менен алек болмоктон акча каражат менен алек болушпады. Ошону эсиңерде бар бекен, ушу убактылуу өкмөт мүчөлөрү бири менен телефон менен сүйлөшүп акчаны талашып аткандары. Жана акчаны банктын кутусуна салып коюп, алтындарга чейин ошону алып аткандыгы. Көрсө ошо кезде убактылуу өкмөт мүчөлөрү иштебей эле өздөрүн ойлоп, ач көз кылып, ушу бай болалы дегенди ойлогон экен да. Өлкөнү дээрлик 1 жылдай Роза Отунбаева, андан соң 6 жыл Алмазбек Атамбаев башкарды. Бул учурда партиялык система түптөлүп, кызматтарды бөлүштүрүү күч алды дешет саясат таануучулар. Кала берсе, бийлик бир кишинин гана көзөмөлүндө болду. Кландык башкаруу жок делгени менен жан жөкөрлөрү өлкөнү колго алганы маалым. Үй бүлөлүк башкарууга жол бербейбиз деген менен бул мына Атамбаев үй бүлөсү башкарган жок. Бирок Атамбаевдин жакындары башкарбады. Атамбаев акырындык менен бар башкарууну өзүнүн колуна эле алды. Өзүнүн адамдарын бийликтин бутактарына коюп, сот бийлигин аппарат президент башкарып атат деген сөздөр билесиздер. Ошолордун баары эле айтылып, баланча башкарып атат, түкүнчү указание берип атат сотторго деп эле. Ал тургай Алмазбек Атамбаевдин учурунда 6 премьер-министр алмашкан. Саясий туруксуздуктун кесепети экономикага олуттуу сокку урган дешет эксперттер. Айталы ошол учурдагы өкмөт башчылары Жантөрө Сатыбалдиев, Жоомарт Оторбаев, Темир Сариев, Сапар Исаковторго коррупция беренеси боюнча кинет алганын эскертели. Экономиканы көтөрүп турган бул аткаруу бийликтери да, ошо кезде билесиңер, өкмөттүн баштары жана семичкеде эле алмаштырбадыбы. 4 айдан 6 айдан болуп эле бул өзүнчө бир мындай спектакль болуп калды да, анан өкмөттүн башчысы министр туруктуу иштебесе кайдагы өсүү болот. Болбойт да. Коррупция гүлдөп атты. Андан тышкары акыркы бийлик мына бизди сырткы карыздарга чөктүрүп койду да. Бул учурдагы бийлик ири коррупциялык схемаларды жүргүзгөнү менен эсте калды дешет коомдук ишмерлер. Бишкек жылуулук электр борборундагы жемкорлуктар, ага кошумча Кумтөр алтын кенин иштетүүдөгү кемчиликтер буга далил. Анан жанагы кредиттердин кабалдык договорлорду түзүп, алардан өздөрү жешип, эмне үчүн толук ачылбай атат? Себеби мен юрист катары айтайын, ал жанагы келишимдердин бардыгын эгерде туура эмес болуп калса, Кытайда Гонконгдун судьясы карайт деп атат. Соту тетсти. Бул деген сөз жанагы жегендерин жашыруунун бир жакшы жолу да. Бул тарыхта болгон, ушинтип жешкен. Бул ак жакалуулардын кылмышы деп аталат.
Деген менен быйыл апрель окуясына туура 12 жыл толуп отурат. Бул учурдагы бийликтин башкаруусу элдин жашоосу үчүн эмес, мансап талашуу менен өттү дешет саясат таануучулар. Бул апрель окуясында өлкө өнүгүүсү үчүн жан берген ата уулдардын үмүтү акталбаганын айгинелейт деген пикир. Салабат Эркетаева, Жанадил Абубакир уулу, ЛТР Бишкек.